Акыркы жиберген суроолоруң ушул экен. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Мен 11-класста окуйм. Акыркы учурда менин суроом бар. Азыркы учурда жума күнү жумага баргым келет, бирок мектепте сабак 13:30да бүтөт. Мектептен жооп сурасам, жооп бербей жатат. Эмне кылсам болот? Муну жооп бердик эле өткөндө. Ушул жерде бир нерсеге дагы көңүл буруп коюш керек. Такыр эле болбосо, мыйзам жол бербей туруп алса, 5-имде окуйт, башка аргасы жок. Макулбу? Бирок эми мусулмандар жашаган өлкөдө жашап атабыз, мугалимдерден да сураныч, ушул барып жок дегенде ошо фарзга жетишип барып окуп анан кайра келип мектепте сүннөтүн окуп ала тургандай кылып жооп берип турсаңыздар жакшы болот. Устаз өлгөндөн кийин кабырда кичине болсун, чоң болсун, катуу болсун, жеңил болсун, азапталбай жашаса болбойбу? Азыр өлүп кетсем, ал жакта мени эмне күтүп жатат деп ойлоном. Буга да жооп бердик беле? Жок, жооп бербепти. Демек ушундан экен да. Адам өлгөндөн кийин кабырда бардык күнөөлөр күнөөлүү болсо, ал жерде ошол Кудайым сактасын, ошондой бир кабыр азабы деген түшүнүк бар, термин бар. Кабыр азабы дегенде биз кабырдын жыргалчылыгы да бар. Адамзаты ошол азап дегенден коркуп сестенип калат экен дагы. Анан ошол нерсе көп айтылган. Азапталбай жашаса болот. Аны үчүн бул жакта тынч жашаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям истанзиху минал баули фа инна аммата азабил кабри минху. Силер бейшеп кылганыңарда, зара кылганыңарда ошо бейшептен сактангыла. Себеби көпчүлүк кабырдагы азап ошодон болот деген. Бизде баягы санына тийген деген түшүнүк бар. Ошол бирөөнүн тазалыгына көңүл бурбастан, ибадатына көңүл бурбастан, чапырашты аралаш, арамадалды аралаштырып жүрө берген кишини ушинтип айтат. Санына тийген бир киши деп. Ошондон көбүрөөк болот. Анан калганы ошол исламдагы аткар деген нерсени аткарып, тыйган нерседен тыйылыш керек. Устаз, намаз боюнча мисалы бир адам намаз окубай динге келбей жашап жатып, өлүм алдында калима келтирип өлсө, буга да жооп бергенбиз. Эсимде барбы? Жанагы карыз деген күнөө менен жооп берген экенбиз. Ассаламу алейкум. Суроо төмөнкүдөй. 2020-жылы биринчи келинчегим менен ажырашабыз деп талак бергем. Так эсимде жок. Канча бергеним? Буга да жооп бергенбиз. Бул дагы кел дегенбиз бул кишине. Мынанда калың маселесине да жооп берген экенбиз. Бул да бар экен. Устаз, бир эжем бар. Ал турмуш кура элек. Колун сурап келген жигиттердин бирөөсүн да жактырбагандыктан макул болуп кете албайт. Акыркы учурда көп эле жигиттерге жок деп жооп берип жатканы үчүн өзү аябай күнөөлүү сезет. Бул күнөөбү? Турмушка чыгуу бул. Албетте адам тандайт. Ушундай учурлар келип калганда, турмушка чыгуу, үйлөнүү маселесине келгенде адам тандайт да. Ушундай учурга келип калганда шариятыбызда эң жакшы нерсе бар. Истихара. Истихара намазын окушу керек. Атайын көрсөтүлгөн намаз. Истихара деген сөздүн мааниси мынол жакшылыкты Кудайдан талап кылуу, сурануу. 2 рекет намаз окуйт, жатаарда суранат, дуа кылат. Дуасы бар анын, бирок аны жатташ кыйын да. Эң жакшы кыпкыргызча. Алла, мен ушул мынол эжебиз, карындашыбыз турмушка чыга албай аткан болсо, ушу бирөө эле келет, ар ким эле келе берет. Ушунда эң жакшысы кайсы? Ошону Алла Таала өзүң көрсөт деп дуа кылат. Жакшысы кайсы болсо, ошого деп дуа кылат. Анан элдин арасында ушундай бир сөз таркаптыр. Истихара намазын окуганда түшүңө тоок кирет деген. Короз кирет. Короз да кирбейт, индук да кирбейт. Кирбейт эч нерсе. Жөн эле истихара намазын окугандан кийин мынол карындашыбыз мындай кылат. Кийинки
kiyinki kelgen жуучуга şariattın talabına layık makul bolup көрөт. Makулмун, кана көрөлүк дейт. Ana ошондо, ana бул жерде макул эле дегелген менен эле кызды жетелеп ошол жерден алып чыгып кетпейт. Кыргыздын салты бар ал жерде. Тойдун келишими болот, махыр калыңдын келишими болот, экөө бир дедик, эгер кыздын колуна тийсе. Ошол келишимдерде жанагы келген күйөө бала назат берип жиберсе, демек жакшылык мына ошол жагында. Ошол айтылган нерсени салтка ылайык ыңсаптуулук менен, ата-энелердин келишими менен болтур тойду күздө кыла турган болдук. Анда калың мынчага болду, мына ол калың кыздын акысы деп берилип, бардык ордорунда болсо, демек ошого чыкканында ошондо жакшылык болот. Анан тандаган тазга жолугат деп ойлонуп отура бербеш керек. Чубак дамла ошого айткан да, сени алып качып кетсе өзү сооп болот деп. Ошол алып качуу салты дагы билбей окшогон нерселерден чыкса керек да. Устаз кыз тандаганда адамдарда 4 түрдүүсүн тандашат. Сулуулугуна, байлыгына, ата тегине жана динине. Силер динине карагыла деп айтат го. Эми тандаган жигит өзү диндар болбой туруп, динине карашы керекпи? Диндар эркек менен динсиз аял же диндар аял менен динсиз эркек тең бола алабы? Жаман жүдөйт мынандачы. Жаман жүдөйт. Элестетсең, өзүң 5 маал намаз окусаң, аялың үйгө барсаң, мен тамакты өзүң ичип ал, мен дискотекага кеттим деп жазып койгон да аялың. Чорный кассага кеттим, сен тамагыңды өзүң ысытып ал десе. Сен ошол жерде биринчи күн айтышың мүмкүн, бисмилла машалла мен өзүм кылайын депчи. Экинчи күн айтышың мүмкүн, үчүнчү күн айтышың мүмкүн, төртүнчү күнү жанагы диско клуб күйөт да. Же ошол катынын талагын бересиң. Ушунун тескериси дагы ошондой. Аял намаз окуйт, күйөөм аз. Абдан эле кыйын болот. Бул нерсе мына теңи менен, тезек кабы менен деген сөз бар го. Шариатта кафаат деген түшүнүк бар. Куф, теңдик. Мына ошого карап эле ар ким өзүнө ылайык эле диндарды. Эми диндар болом деген кишичи, мына азыр мына сөзүмдүн этеги немеге кетип калбасын? Диндеги эместер намаз окубагандар, намаз окугандарды тандабагыла дегенге кетип калбасын? Намаз окуганды тандагыла. Бирөө армияга барыптыр да. Армияга барган, айылдан барган, орусча билбейт. Анан келип дембил келтир да, жана армияга барганда айтыптыр, мой дептир мына полду. Абияктан үйрөтүп койгон, дембилмин дегенди укпайсың, уккан күнүң балеге каласың деп алдыңкы баргандар үйрөтүп койгон. Бул анан мойбойм дептир. Анан тарамат тартыш болгондон анан эсин аркы кроватта жаткан, үстүңкү кроватта жаткан бирөө айтыптыр, тууганым, мое бер, баары бир мойдурат дептир да. Аял кандай болгон тагдырда дагы бир канчасын кылдырат баары сага. Ошол мезгилде ыймандуу болсо, сени күнөөгө түртпөйт да. Сенин оңолушуңа себеп болот ошол. Ошондо өзүңдүн ниетиң дагы ошол адам менен, бир адам менен жашаганда бактылуу болуп, муну жашоодо жашап өткөндө адам катары, мусулман катары, жакшы киши катары жашап өткөндү ниет кылып атасың да. Ошондо бир диндар аялга үйлөнсөң, ал ошол сени сен менен талашса дагы, тартышса дагы, анча-мынча сага катуу заар тили менен айтса дагы, баары бир сени мындай ыймандуулукка алып келет. Уруш кыла, намаз окубай атасың деп уруш кыла, жакшы да ошол уруш. Кече сен неген тиги менен вальс бийлеп койдуң, кече эмнеге сен буга лайк бастың дегендин ордуна намаз үчүн урушса, бул жакшы нерсе. Дегеним уруш болбой койбойт. Тандаса ошол диндарын тандаш. Тарубат ядак хадистин уландысы ушундай да. Диндарын тандагын тарубат ядак. Колуңа топурак жугат деген сөз, бул мындай бир үйүңө береке келет деген сөз да. Үйүңө береке келет, кут келет деген сөз.
Өткөндөгү суроолоруң ушуну менен түгөнүптүр Мухаммад. Таа жибердиңер. Бияка келдиби? Сиздердикин угалыбы? Бияка келбептир бирок, мага келбептир. Мага келдиби? Ассаламу алейкум. Эжемдин эмизген кызы бар. Кызы 1,5 жашта, орозо кармай берсе болобу? Бул медициналык суроо да. Эгер ошону кармаса, кыйналбаса, балага да зыян келбеш керек, энеге да зыян келбеш керек. Муну Кудайдан корккон таква бир врачтан барып сурап, мен ушундай эмизсем болобу десе, анан ошонумдай өзү участковый бир врач болот. Сен азыр Кыргызстанда Кудайга шүгүр, бардыгы ыйманды түшүнүп калды, намаз эмне түшүнүп калды, орозо эмне түшүнүп калды. Орозо деген мындай орой айтканда ачка жүрүү да. Анан ошолордун жанагы түшүнүп калды да врачтар. Сен орозо кармасаң болот деп айтса, кармаш керек сөзсүз түрдө. Устаз, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Намаз окуп жатканда көп эстей берем. Неден болушу мүмкүн? Уйкудан калгансың. Ошодон болот. Уйкуну жакшы ниет менен ибадаттарда ошол жалкоолонбостон ибадатты кылайын деп уктап алган болсоң, мындай нерсе болбойт. Анан башка дагы себептери болушу мүмкүн. Ал эми көпчүлүк себеби ошо уйкудан калганыңда. Адам сергек болуш керек болот. Адамдын жашоонда спорт дагы көп нерсени чечет. Бизде мына жеп ичип эле жүрө берген менен көп өмүрүбүз ошентип өтүп кетип атат, бирок ошол спортко дагы бир көңүл буруп коюш керек. Спортко дагынчы. Антпесе мына окшогон нерселер ибадатына да аралашып кетет да. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. Менде ипотека боюнча суроо бар. Кыргызстанда аскер кызматкерлерине бир эле ипотека жолу менен бериле турган болуп жатат. Ал 4%, 25 жылга берилет. Башка вариант жок. Ошого фатва барбы? Алсак болобу? Ипотека маселесинде Кудайга шүгүр, мынау банк иштери Кыргызстандачы биринчиден айткан сөздө. Биринчи айта турган сөз, банк иштерин толук түшүнгөн бир даана молдо жок. Банк иштерин банкирлердей түшүнгөн, толук түшүнгөн дегени банкирлердей түшүнгөн бир даана молдо жок. Ошол банкирлер биздин молдолорду угуп, силердин айтканыңар боюнча мынтип иштесек адал болот турбайбы деп ошол IUFI башка келишимдердин негизинде анан иштетет. Муну дүйнө жүзүндөгү алымдар мындай кылсаңар туура болот деп китеп жазган. Муну ошол нерселерди, ошол терезелерди сунуштап, мына азыр М-банк, дагы кайсы банктар, бердеги Элдик банк, Айыл банк, жакында Оптима, ушулар бардыгында ислам терезеси болду. Ошол жерде иштегендер эми бүгүнкү тил менен, шариаттын тили менен айтканда алар ахли зикирге айланды. Ахли зикирге. Мындай кылсаң туура болот, мындай кылсаң туура болбойт. Мен банк иштери менен, шариаттын эрежелери менен окуган менен ал жерде иш кантип жүрүп аткандыгын билбейм. Шарият боюнча мындай болот деп айтам. Бирок мында азыр суроо кыска да. Ал жерде 4%ке 25 жылга берилет. Башка вариант жок. Бул эми чоң долбоор. Үй алып атасың ал жерде. Ал долбооруңду алып келсең, анан окуп көрүп, анан мындай экен десек болот. Эми долбоорду көтөрүп келип отурбайлы. Бир күн чыдасаң, 2 күн чыдасаң, мына жерде Олжобай деген бир үлкөн бар. Ошол кишинен иштеп атат ошол жерде. Эмил деген жигит бар. Ошол кишилер иштеп атат. Ошолордон сурап алгыла, ошол банктарда иштейт. Иштин кантип жүрүп атканын ошолор жакшы билет. Ассаламу алейкум. Эки бир туугандар аталаш бир тууган, бөлөлөр же тайке жеен, эки бир туугандар бири-бирине махрам болобу? Маселе аял киши жолук тагынып жүрүш керекпи? Так. Эки бир туугандар, аталаш бир туугандар бири-бирине энелештер дагы махрам болот.
аталаш бир тууганын жанына барганда кыз киши, энелеш бир тууганын жанына барганда кыз киши жоолугун чечип жүрсө болот. Бөлөлөр болбойт. Тайке жээндер дагы болот. Тайке жээндерден ошондой бир тууган жээниңиз аял киши жоолугун чечип жүрө берет. Сиз менен хажга, умрага барса болот. Тайке жээн эки бир туугандар. Мына бул жерин түшүнбөдүм. Тайке жээн эки бир туугандар. Бул жерин түшүнбөдүм. Бири-бирине махрам болобу? Махрам болчулар бар, болбочулар бар. Маселе аял киши жоолук тагынып жүрүш керекпи? Махрам эки бир туугандардын балдары болсо, бул жерде айтылып аткандан ошол болушу мүмкүн. Эки бир туугандын балдары болсо, мисалы, менин балам, менин инемдин кызы менен жоолуксуз болбойт жүргөнгө. Эми бул шарият. Шарият булчу. Бул шарияттагы бар нерсе эми айтылат эми. Анан бир туугандардын ортосуна алыстаттың, ал бул деген сөз жок. Кудайдын түшкөн шарияты ушундай. Таза жооп керек болсо, 70 жыл күтсө өлөт, барып сурабасын ошол жактан. Алла Таала өмүрүн узун кылсын. Суроо бүттү, буяктыкын суроо бүттү. Эми сиздердики кана? Намаз окутпайсызбы бешма? Кейбир айтат, кейбир кабыл болбой калышы мүмкүн. Дуаңар кабыл болбой калышы мүмкүн. Бирок Алланын буйругу менен келип намаз окуп атабыз да, баары окуйт да. Намаз окуп атабыз. Жамаат менен окуп атабыз. Кабыл болбой калышы мүмкүн. Бул шек, шайтан. Бул айткан жок, ошо арадан айтат. Пустой кете бербеш керек. Анан эмне кылыш керек экен? Жамаат менен окуган кабыл болот да. Ооба. Бу Шаке деген бар. Тааныйсыңарбы? Өзүнүн аты шайтан. Фамилиясы Иблис. Бул ушундай азгыра берет да адамдаргачы. Адамдарга азгыра берет. Жалгыз окусаң кабыл болбойт, анан жанагындай жамаатка келсең анан мен айткандай окубасаң кабыл болбойт деп эле ар нерсени салыштыра сала берет да. Кептин бардыгы ыкыластуулукта, ак дилдүүлүктө. Айтат, чын дил менен окулса, ал жалгыз болобу, көпчүлүк болобу, ал кабыл болот. Анан ошонун кабыл болду экен, болбоду экен, анын мындай бир градусниги жок. Аны бир Кудайга маалым. Ошондуктан биз намаздан кийин вала тадриб биха вужухана, муну бизге кыяматта ушулда намаз болду деп бетибизге чаппа деп Кудайдан суранабыз. Ошол ыкылассыз окулган намазда кара чүпүрөккө оролуп туруп бетке чабылат дейт. Ошондуктан болушунча окуй беребиз. Шайтан ушунда ар нерсе азгыра берет да. Мисалы, мына даарат маселесинде дагы мына азыр истибра деп ар жерге илип коюптур го. Ар бир дааратканында. Бул истибра бардык эле учурда болбойт бул. Адамды кайра бул маалымат кайра васвасага да салып коюшу мүмкүн да. Болуп калды экен кайра. Тамчылап калды экен. Билинби? Жок. Билинет, билинбейт. Анык билингенден анан дарасынат. Ал-якину ла язулу бишакки деген эреже бар. Анык билинген. Мисалы келдиңиз. Даратым сындыбы, сынбадыбы, күмөндөнүп калдыңыз. Дарат алып атканыңыз анык эсиңизде, 100%. Дарат сындырганыңыз эсиңизде жок. Дарат сынбайт муну менен. Бул дарат деле оңой менен сынбайт да, бул күмөн менен эле болуп кала бербейт да. Талак бердим бекен, аялыма бербедимби, эсимде жок. Берип койгондой да болуп атам, бербегендей, талак түшпөйт буга. Жөн эле күмөндөнүп шайтандын Шакенин шапалагына түшө бербеш керек да. Намаз кабыл болду экен бул? Жок. Жамаатка келсең 27 эсе сооп. 27 эсе сооп болот. Эмеге барсаң, Меккеге барсаң, Мединеге барсаң, а жерде дагы миңдеп кетет. Бул ушундай эле маселе да. Күмөн менен жашабаш керек демекчимин. Ошол жанагы тамчылап кетти экен, тамчылагандай болду. Ушинтип күмөндөне берсең, бир уч сууда алдагын ошол этегиңе, авратыңа бир себеп кой, ошол дейсиң, баягы сепкен суум ошол тамчылагандай болот дейсиң. Дааратың бар, кадимкидей намаз окуй бересиң. Айырмасы жок. Эки суроо бар. Биринчи суроо бул
Gıybat boyunca, gıybat. Gıйбат boyunca. Biz böyle uşaktasak gıybat olmadı da. Ana ülgü katarı promes işlerdi, например, 2-3 adam oturmuş ol, söylep koydu. Promes işlerdi çek. Oşol promes olduğunda, oşol gıybat'a girebilir. Ana ikinci soru olsa Ekincisi unutup kalamaz. Koya turunuz. Birincisiga cevap bermey, unutup kalamaz. Gıйбат masalesi mындай bir tuğanlar. Жекече iş var. Коомчулукка ziyanын тийгизген iş var. Жекече işte gıйбат masalesinde gıйбат кылганда кандай болот, качан арам болот десе, siz бирөөнүн кылган кылыгын бар нерсесин айтсаңыз, бая gıйбат эмес, акыйкат деп эле бир оправдание жүрө берет го ушундай. Жок, gıйбат эмес, биз акыйкатты айтып атабыз. Жок, ошол акыйкатты айтып атканың gıйбат. Ал акыйкат эмести токуп айтсаң, ал доомот болот ал. Эми ошол gıйбатта бир адамдын жекече жалгыз иши болсо, ошону gıйбат кылсаң, мындан кутула албайсың. Жекече өзүнө таанышып. Мен ушу баланчыны ушундай дедим, анан мындай кылып койду. Ал өзүнө тиешелүү маселеде. Экинчи bir işi var, коомго зыянын тийгизип атат. korrupsiya masalesi. Коррупция бар, дагы башка, мисалы мыного келип мынол жерде сабак учурунда сабактарда мисалы үчүн же бир адам келди да микрофон талашып алып намаз окубагыла деди, башка деди. Биринчи шарты ошол адамдын бетине барып айтасыз. Таксыр мынооң туура эмес. Мына сен окуган китепти мен да окуганмын, мына эле жазылып турат. Мына болбойт. Мына сен окуган китеп ушу, мына ушунун этек жагын окуганыңда түшүнөт элең. Ушунда. Анан ошондо айтасыз. Ошондо, токто, бул мен көрбөппүн, дамла Алла разы болсун сизден деди дагы, токтоп калса гыйбат кылбайсыз. Билгениңди кыл, мен айта берем десе, мына коомду сактап калыш керек экен. Ошол адамдын өзүнө айта алсаңыз, Шакир Дамла деген устазыбыз болгон. Ошол киши gıйбаттын жигитин кылчу да, бирок кандай кылат эле? Биринчи өзүнө барып айтат болчу. Кайтса кылбайт эле. Кайтпаса, таксыр мен мына коомду сен алдап атасың. Мен мына коомго барып сенин кылган катаңды айтам деп туруп, айтып коюп чыгып кетет эле. Мына ошондо кылса болот. Olursa gıybat olur. Болбосо gıйбат болот. Gıйбат маселесинде биринчи адам экинчи адамдан кечирим сурамайынча Кудай ал немеге баягындай киришпейт ага. Силер экөөң бири-бириңерден бирөө адам менен адамдын акысы бири-бирине өтүп калса, Кудай киришпейт аягына. Жана пайгамбарыбыз карзы бар адамга намаз окубай койду го. Карзы бар адамга намаз окубай койду. Анан айтты: "Тууганыңарга өзүңөр намазыңарды окуп алгыла" деди да, пайгамбарыбыз окуган жок. Себеби пайгамбар келип катышкан жаназада ал адамдын күнөөсү сөзсүз кечирилет десе, ал жерде дуа кылат да пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыздын дуасынан өткөн кабыл болгон дуа барбы? Кечирилип кетет эле. Демек жанагы карзы бар адамдын башка бирөөдө акысы барбы? Ал дагы кечирилип кетет эле дагы, пайгамбарыбыз мен ага кирише албайм деп жаназасын өзүңөр окудуңар деди. Экинчи сурооңузду айтыңыз. İkinci soru hazır. Muramaka maşını aldığı Muramaka degen çift aldı var. Ооба. Bölüp nacentke koyup через банк болот экен. Ооба. Celle Celaluhu.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وارزقنا شفاعته يوم القيامة وبعث مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد برحمتك. Ekinchisi qanday dedingiz? Murabaha boyunca. Masinalarda hazır yer ötmeyi var. Ova. Sonra bölük ödemde. 11% çelikten. Ova. Şartları var bunun dağın. Oşol bir fiqte mınanda ereje var. Bir buyumga iki bağ koysa bolot. Birösü naq satılganda, birösü vakit berilgende. Ereje var şunday. Bir buyumga iki bağ koysa bolot. Hazır oşonda öyle bir bayaqı moldonun işini atkarıp jibерген blogerler çıkıp ketip atpayбы? Murabaha degen bolboyt, jakында moldonun moldosu süyleyt, anan al ele, bul ele dep. Murabaha degen bolboyt degen söz. Murabaha degen tildi kaydan aldың anda? Al şariаттан alındı da. Al бар, болгону ошол кайсы жер менен алынып атат, кандай шарттары бар, аны мындай негизи фиq бөлөк, фатуа бөлөк да. Фиqте жалпы айтып кете бересиң. Фатуада, мисалы азыркы сиздин маселеңизде мурабахага кайсы банктан алып атасыз, кандай шарттар менен, алардын баякы договорун окушубуз керек, анан болот. Ошондуктан Кыргызстанда Олжобай дамладан, Жоробай дамладан, Эмил дамладан, Таждин дамладан сураш керек бул нерселерди. Ошолордон сураса, ошолор ошол жакта иштеп атат. Мен ошол жака кирип калсам, анан айтам анда. Макулбу? Мыякта кезек мен. Неме боюнча, Борозо боюнчачы. Иә. Борозо боюнча. Жанагы бир врач келинчегин tutsa болот, экинчиси болбойт. Өкөл деле мусулман эже. Келинчегиме эки дарыгер эки түрдүү айтыптыр дейт. Орозо кармаса болот дептир. Анан үчүнчүсү, экинчиси айтыптыр болбойт дептир. Үчүнчүсүнөн сурап көрсүн анда. Ооба. Барсак да ошо бирөөсү жанагы Моғдан сурады, эки Моғ поликлиникадан жөнөттү, Лекодон да сурады, бирөөсү Эмнеге андай, эмнеге кармабайт? Аялыңыз бир немеси бар, оорусу барбы? Жок, жанагы балабыз бар. Ошонун үчүн. Жанагы витамин жетпей калат, бирөөсү. А бирөөсү айтылат, боло берет. Жана малюка менен. Кармап көрсүн бираз. Орозо бираз кармап көрсүн, мүмкүн ошондо болот. Анан билинет да көп нерсе. Орозодо анан сөз келип калды, бул таксырдын темасынан сырткары. Рамазан келгенде бир ооруй турган мүчө бар адам денесинде. Билесиздерби? Ашказан. Баарын ашказан ооруп калат. Рамазан келгенде ашказаным ооруп калды, анан кыйналып калдым. Мен ашказаным ооруйт да. Андай эмес. Чындап ооруса, аны дарыгер айтыш керек. Аны айтат эсе, мынол оору менен орозо кармасаң, ооруң кайра күчөп кетет, же ооруп каласың деп. Ошондо орозо кармабай койсо болот. Же ачкалыктан кыйналам дейт. Орозо кармай албайм. Азыраак кармасам болобу дейт. Таза кыйналып кетсе, башында 10 күн, ортосунда 10 күн, аягында 10 күн тутуп койсо деле боло берет негизи. Кыйналып кеткендерге деби? Болбосо 30 күн кармап бериш керек. Дагы ким? Bizde yani siz iki bir toğanın kız ve balası namazdan olursa, mesela siz benim evimde bir toğansınız. Bizden kızınız benim balama namazdan olursa. Çok, андай olmaydı. Ошондой жооп берип койдум ба? Я. Жок менен жүрүш керек. Жоолук менен жүрүш керек. Жок, андай жооп бербедим окшойт. Мүмкүн, сабкул лисан деген бар. Махрам болбойт. Эки бир туугандын балдары бир мисалы мен менен сиз бир тууган болдуңуз. Менин баламдын жанында сиздин кызыңыз жоолуксуз жүрө албайт. Ушундай эле жооп бердим э? Ооба, бул шарият деп жооп бердим го. Ооба. Умрага Алла Тааланын буйругу менен бара. Ооба. Сүннөт, жок, ал чыкырык, ал башка, ал маанавий маселелер алар. Чыкырды анан деп эме кылат го эми. Бул деген сөз Кудайым кабыл кылыптыр, насип кылыптыр деген сөз да бул эми. Ооба. Ошол сураган. Мен ошол типалап койдум. Ооба, себеп болсо тутпай койсо болот, ооба. Эгер ошондой ооруп аткан болсо, эме болуп атса, кармабай койсо болот. Дин жеңил эле.
Кейін бирок эсептеп коюш керек да. Күнүнө күн кармап берет. Оорулуулар ооздун ачкан маселеси, мусапырлар сапарга кеткенде ооз ачуу маселесинин эрежеси бар бир туугандар. Эми ооруп калды, азыр укол же мына тамакты жей койбосоң азыр эсиң ооп жыгыласың десе жеп койсо болот. Мында үзүр буга. Кийин орозосун кармап бере берет. Күнүнө күн. Анан кичине эле бир шек болсо жеп алса болбойт. Анда 60 күн кармаш керек болуп калат. Эми сапарга кеткен, сапардын орозосу кандай болот? Сапарга кеткенде оозду ачып алуунун тартиби бар. Эгер ошол адам сапарга кетип атканда сухурдан алдың чыгып кетсе, ачып алса, ушул тартипте көрсөтүлгөнү ушул. Эрежеси ушул. Эми түшкө чейин үйүндө жүрдөн түштөн кийин сапарга чыгып кетти, барып анан оозду ачып алса, бир аз макрулугу бар мунун. Орозого адепсиздик болуп калат. Анан бул кафарат бербейт бул деле. Бирок сапарда ооз ачуунун эрежеси жолу ушундай, жол жобосу. Сохурга чейин чыгып кетсе, анан оозун ачып алып, сохур кылбастан эле чыгып кетсе боло берет. Анан сапарда жүргөндө же ошол күнү түшкө чейин жүрдөн көнүп калды да. Анан түштөн кийин эле кеттик сапарга деп калды. Кечке чейин жебей барып чыдасын да, эртеси кармабай койсо болот. Бирок сапарга барган жери сөзсүз 120 километр болушу керек. Анан ал жерге барып ачпай жүрүш үчүн 15 күндөн аз жүрүшү керек болот. Барып 15 күндөн көп жүрөм десе, барып кармайт ал жерде. Макулбу? Ва ахиру давана алхамдулиллахи роббил аламин. Кудай оозду орозого жеткирсин, орозобузду кабыл кылсын, орозодон ошол убада кылынган, күнөөсү кечирилген, ырайым түшүрүлгөн, тозоктон азат болгондордун сап башында турганды Кудай таалам насип кылган болсун. Бирахметике я архамар рахимин. Рамазандан кийин болот эми сабактарыбыз.